Албетте, азыркы мүмкүнчүлүк. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилlah, ассалату вассаламу аля расулилlah. Амма бa'д. Ихлас сүрөсүн мурда да айтып бергенбиз, дагы айтып беребиз. Ихлас сүрөсү, ихлас деген калыс деген, калыс, Алла үчүн гана деген. Бисмиллахи рахмани рахим. Кул хуаллаху ахад. Айткын, эй Мухаммад алейхиссалам, дейт. Аллах ал жалгыз. Улухиятта, мындайча айтканда, кудайлыгында жалгыз. Ага эч ким шерик боло албайт. Мындайча айтканда, Аллах Таала ошондой сыйынууга татыктуу өзү гана. Ага эч ким шерик боло турган зат жок. Аллаху самад, Аллаху вахдаху максуду фи кадаил хаваиж. Аллах Таала эч бир нерсеге муктаж эмес. Ар бир муктаждыкта Аллага кайрылабыз. Ар бир муктаждыкта ошол Аллага кайрылып, Алладан жардам сурала турган зат. Мындайча айтканда, ар бир муктаждыкты кетирүүчү, ар бир муктаждыкка жардам берүүчү зат. Өзү муктаж эмес болгон. Лам ялид ва лам юлад, лайса лаху валадун ва ла валидун ва ла сахиба. Аллах Тааланын баласы жок, ал туулган эмес. Өзү дагы жана өзүнүн баласы да жок. Атасы да жок. Аялы дагы жок. Мындайча айтканда, Аллах Таала так зат. Ва лам якул лаху куфуан ахад. Ва лам якул лаху куфуан ахад. Аллах Таалага эч бир тең келе турган бирөө да жок. Асманда дагы, жерде дагы же болбосо анын ысым сыпатында дагы, кылган ишинде дагы эч ким тең келе албайт. Анткени ал улуу болгон, баардык нерседен улуу болгон зат. Эч ким ага тең келе албай турган улуу зат.